Президент Садыр Жапаров элдик курултайды чакыруу жөнүндө жарлыкка кол койгонун президенттин маалымат кызматы кабарлады. Жарандар мамлекеттик органдардын жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын иши жана башка маанилүү маселелер боюнча кыргыздардын тарыхый салты болуп саналган курултайларды өткөрүүгө укуктуу. Элдик курултай кеңеш берүүчү, байкоочу чогулуш, ал коомдук өнүгүүнүн багыттары боюнча сунуштарды берет деп айтылат маалыматта. Билдирмеге караганда, биринчи элдик курултай ушул жылдын 25 ноябрында Бишкек шаарында өтөт. Аталган жарлык менен биринчи элдик курултайды өткөрүү боюнча уюштуруу комитетинин курамы дагы бекитилди. Уюштуруу комитетине бир катар милдеттер жүктөлдү. Тагыраагы административдик аймактык бирдиктерден, эмгек мигранттарынан, конфессиялык коомчулуктардан элдик курултайдын делегаттарын шайлоону уюштуруу боюнча тиешелүү иштерди бүтүрүү, биринчи элдик курултайды уюштуруу жана өткөрүү боюнча башка зарыл чараларды көрүү тапшырылды. Элдик курултайды уюштурууга байланышкан финансылык жана башка уюштуруу техникалык маселелерди министрлер кабинетинин төрагасынын резервтик фондунан жана президенттин фондунун эсебинен чечүү милдети жүктөлдү.